Ошон үчүн качан төрөлгөнүбүз баарыбызга белгилүү, бирок качан өлөрүн эч ким билбейт. Билген адамга өлүмдөн өткөн өрнөк жок. Эң чоң мотивация ушул. Бир күн өлүм келет деген ишенмен жашаган адам бирдеке өлгүрүп калайын деп, бирдеке кылып калайын деп, бул жашоонун бир бакытына жетип калайын, акысын берип калайын, маңызына жетип калайын деп. Ошол өлүм кырсыктан сырткары кылып, аманчылыкта, тынччылыкта кайрадан көрүшкөнүбүзгө Аллага шүгүр айтайын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Адам бир жакшылык болсо нематты көрсөтүп коюш керек экен. Кечикпей кирейин деп турсам, табылды чалдагай бир аз кечигип келиңиз деп. Не себептен дегенде техника оң болбой атыптыр. Мен айттым, мен барып ошол жерде отуруп турайын, эл мени ойлоп калат десем, жок ай, уюштурушчулар ошентип атат деди. Адеп бар, өкүм бар. Эгерде убагында келиш бул адеп, бирок уюштурушчулар кечигип келсе бул өкүм, өкүм адептен жогору турат. Мен өкүмгө баш ийип бир аз кечигип келдим. Эгерде акырыздарга кирсем, кечирим сурайм. Бирок жакшыга жанаш, жаманга адаш деп коет кыргызда. Аксакалдар менен көбүрөөк баарлашкыла, сүйлөшкүлө, анткени аларда тажрыйба бар. Аларда акыл бар, илим бар, билим бар, турмуштан көп нерсени көрүшкөн, ысык сууну татышкан. Мен Кыргызстан аксакалдар кеңешинин төрагасы Өмүрбек аксакал менен сүйлөшүп олтурдум. Ал мага бир белек берди. Бул белекте эмне жазуу бар, кандай деп ойлойсуңар? Карынын сөзүн капка сал, достун сөзүн угуп ал. Эгер Роналдо деген жазуу болсо баардыгыбыз вау дейт элек, туурабы? Месси деген жазуу болсо андан бетер. Месси менин колума келип суу куюп бере тургансың. Же Роналдо эртеге дасторкон жайып ушу студенттердин баардыгын чайга чакыра тургансың. 700 миллионбу канча айланайын? Мунун подписчиктери бир 20 миллиондон ашык экен. Бир рекламасын кылышы 700 миллион доллар турат экен. Инстаграмдан эле. А бирок бул жерде мен үчүн Роналдодон дагы, Мессиден дагы, Майк Тайсондон дагы, Хабибден дагы, Конордон дагы кымбат кыргыздын спортунун символу ким? Ошол киши мага белек берди. Анан айттым, студенттерге мактансам болобу? Болот, садаган кетейин, мактан деп. Садаган болой деген сөздү жаттаңарбы? Ким айтты бул сөздү? Абдулдимакулов. Мага бүгүн өткөндө айткан, кайдыгерлик жалпылык боюнча сүйлөп бериңиз деп. Кече өзүмдүн рекламамды өзүм көрүп аябай таң калдым. Өзгөрүүңдү өзүңдөн башта деген. Ким өзгөргүсү келет? Кол көтөргүлөчү. Өзүнө ыраазы адам жок экен. Бул жакшы нерсе. Бирок бир сөз бар го. Өзүнчө эле өзгөрө берет, бир кынанда эмес. Сары менен башкача, түштөн кийин башкача. Булуттан чыккан айга окшоп деген уктуңар беле? Ошон үчүн өзгөрүүнүн көп мааниси бар. Кандай маанилүү ушуну ойлонгула. Бир карасаң эле ассалому алейкум, мындай жакшы, мындай жакшы, эртеге барсаң эле сен ким элең дегендер бар го. Ошондой өзгөргөндөн Кудай сактасын. Анан бүгүн ойлонуп отуруп, мен темамды кандай коеюн деп анан койдум. Кандай экен аталышы? Адам үчүн убакыт качан өтөт билесиңерби? Качан бат өтөт, качан тез өтөт. Качан сүйгөн адамың жаныңда болсо убакыт өтүп кеткенин билинбейт, билесиңерби? Бирок качан убакыт өтпөйт, 1 сааттын кадырын билгиң келсе, сүйгөнүн бүткөн жигиттен сура деген сөз бар, туурабы? Сүйгөнүн бүткөн убакта убакыт өтпөй коет. Күтүү бизди октоп, как жүрөккө көзгө мээге атып жаткан окшоп деген ошол сөз. Экинчиси, адам ооруп атканда убакыт өтпөйт, байкасаңыздар. Анткени сага айтып койду, катуу ооруп атасың, Кудай бетин нары кылсын, баарыңарга Кудайдан ден соолук тилейм. Анткени рызкы деген бул жалаң эле тамак аш эмес, кийим эмес, ден соолук рызкы. Акыл эс рызкы, илим билим рызкы. Алып аткан азыркы билимиңер, отурган партаңар рызкы, университет рызкы, ата мекен, ата журт рызкы. Эми ойлоп көргүлө, адам ооруп аткан мезгилде, өтө катуу ооруп атканда, сен Кудай буйрса 1 айдан айыгып кетесиң десе, 1 ай өтпөй коет да. 1 саат өтпөй коет. Ошон үчүн эки учурда убакыт өтүшү кыйын болот. Биз азыр күтүп атабыз. Кимди күтүп атабыз? Христосту күтүп атабызбы? Иса пайгамбарды же кайра манастын төрөлүшүнбү? Биз күтүп атабыз, кимди? Силерди күтүп атабыз. Биздин таянганыбыз алтын эмес, күмүш эмес, алтын күмүш. Иштетсең түгөнөт, бирок аларды таба турган ким? Силерге окшогон акылдуу балдар. Силер азыр бияка эмне келдиңер? Акылга, рухка инвестиция кылганы келдиңер. Адамдын денеси бир күнү жок болот. Убактылуу, бирок рух деген түбөлүк. Рухка инвестиция кылганы келдиңер. Биз күтүп атабыз, качан Кыргызстанда өнүктүрө турган балдар жетилип чоңоюп ишке киришет деп.
Силер дагы деле өзүңөрдү жаш ойлойсуңар. Бир деген силер жаштар өлкөнүн келечеги, келечек деген эч качан келбейт, ишенип койгула. Ошон үчүн келечек. Өзүңөрдү аңлабаңыздар, жаштар өлкөнүн келечеги эмес, жаштар өлкөнүн бүгүнкүсү. 26 жашында Жусуп Абдурахманов ким болгон? Кыргызстандын премьер-министри болгон. Ошол мезгилде эл комиссияларынын төрагасы деген. 35 жаштагы Исхак Разаков Кыргызстандын премьер-министри болгон. Касым Тыныстанов, Төрөкул Айтматов, Абдыкадыр Узбеков, Баял Исакеев жаш балдар болгон. Пайгамбар алейхиссалам тегерегиндеги сахабаларды ойлоп атасыздарбы? Сакалчан, аксакал кишилер, жап-жаш жигиттер болгон. 20-30 жаш тегерегинде балдар кыздар болгон. Эми элестетип көрүңүздөр, алар кандай тарыхты кылып койду? Тарыхты жаштар кылат, ишенип койгула. Анткени силерде азыр абсолютизм бар, идеализм бар, максат бар, тилек бар, мотивация бар, ушуну колдонуп калыш керек. Ал 2 жылдыр кылды. Ошон үчүн бул өтө маанилүү нерсе. Презентациядан башка өтүп кеттиңер беле? Мына бул жалбырак. Бир 10 күнчө болуп калды, байкап атасыңар, эмнени байкап атасыңар? Жалбырактар саргайды. Саргайганы мейли, акырып түшө баштады. Кечээ эле ушулар көп жалбырактар болчу. Эч качан бүтпөчүдө, түшпөчүдө көрүнөт эле. Бирок мына түштү. Бир өкүнүчтүү нерсеси, түшкөн жалбырак кайракка чыкпайт. Айланайымдар, өмүрдө ошондой. Бир күнү бардыгыбыз жердин алдына түшөбүз, жердин алдына түшкөндөн кайракка келмей жок. Жердин үстүнө чыкмай жок. Ошон үчүн көп мезгилде бере түшүмдү берип кал, иштеп кал. Азыр силердин өтө көп учуруң бар. Ойлоп атасыңар мындай. Көпүрөдө турсаңар байкасаңар, бул жактан дайра агып келет, бул жактан агып кетип атат. Бул жактан караганда дайра аябай сүрдүү көрүнөт. Келет, дооматтан келет кандайда, мындай карасаңар болду, кетти, кайра келбейт. Өмүр дайра сыяктуу, кетти, кайра келбейт. Эмнени күтүп жүрөсүңөр? Кыргызстанды бирөө келип өнүктүрүш керек. Кыргызстан кимдин Кыргызстаны? Менин Кыргызстаным деген сезим келмейсен Кыргызстан өнүкпөйт. Кимдин Кыргызстаны болду? Акаевдин Кыргызстаны болду 15 жыл. 5 жыл Бакиевдин Кыргызстаны болду. 1,5 жыл Роза Исаковнанын Кыргызстаны болду. Атамбаевдин Кыргызстаны болду 6 жыл. Эми Жээнбековдин Кыргызстаны. Эмне себептен дегенде бир дегенде президент кылыш керек, депутат кылыш керек, парламент иштебей атат. Акмак экен, ит экен, аларды шайлаган ким? Анда биз эмне кылабыз? Эмне үчүн биз түкүрбө деген акцияны кылып атабыз, байкап атасыздарбы? Анткени ар бир адам салымын кошсун деп. Түкүрбө деген сөздү бирөөгө айтканда ошол нерсе өзүңө келет. Анткени тил деген нерсе дилге түшөт, ишенип койгула. Бирөөгө түкүрбө деп айтканда өзүңө, анткени сага эң жакын нерсе бирөөнүн кулагы эмес, өзүңдүн кулагың. Эң жакын нерсе бирөөнүн жүрөгү эмес, өзүңдүн жүрөгүң. Бирөөгө жакшы нерсе айтканда ошол өзүңдүн напсиң айтылат. Мен азыр айтып атам, силерге акыл айткан жокмун, өзүм акыл айтып атам. Анткени сүйлөгөндөн кийин амалга айланышы жеңилирээк болот. Көчөгө чыгып алып түкүрбө дейсиң, бирөө келип туруп айтат, ишиң болбосун деп, ошондо акырын кетип калсаң, сенин кичпейилдүүлүгүң пайда болот. Напсиңди тебелеңге үйрөнөсүң. Мен силерге кеңеш берет элем. Эң алгачкы кеңешим ушул: напсиге каршы иш кылгыла. Эртең менен намаздан келем, үйүм 10 этажда. Эми 2 жылга рассрочка 10 эч качан айтпайт барлыгы. Сүйүнгөн бойдон 10 этаждан алдым. Анан өзүң актап коет экенсиң, мактанып коет экенсиң, өзүңдү алдап коет экенсиң, айнекти карап, охо, 10 этаждан сон көрүнөт экен депчи. Келгендерге дароо эле айнегим алып барам. Көрдүңбү? Тоо көрүнөт, бул жакта шаар көрүнөт, керек болсо батыш көрүнөт, бул жагынан чыгыш көрүнөт, кухнядан барып көрөлү, коро да көрүнөт. Бирок чындап эле адам бийиктен алысты караганда ою да алыс кетет, билесиңерби? Деп силерге да мактанабыздар. Эми анда эмес. Мен келген мезгилде лифт тайма 1 этажда болот. Эртең менен намаздан келем, нафсим айтат, уйкусурап арам турасың. Кир дагы Кудай берген нерсе. Кыргызда сөз бар го, барды бардай. Кир дагы чыгып, бар жашнакка жатып албайсың дейт. Ошондо нафси мен айтып аткан билем дагы нафсиме каршы. Ушундай бургандай тепкичпен жөнөйм 10 этажга. 1, 2, 3. Ар бир баскан сайын нафсимди тебелегениме сүйүнүп, бирок нафси менен күрөштүн башы кыйын, аягы рахат. Ошол жака чыккандан кийин Кудайга рахмат айтам. Анткени кыймыл бул ден соолук. Жаш өткөн сайын көбүрөөк кыймыл керек. Мен 40тан өттүм. Бир бар го? Андан бери жылдар алмашты, кара чачты убак кар басты. Сүрсө дагы мезгилди эстен кетпейт сүйүүм алгачкы.
Мен сүйжен айткан жокмун, мен шаш жөнүндө айтып атам. Ошон үчүн убакыт деген ушундай колуңда кушуңдай, таптаганга жараша түшүн берет кызылдай. Напсини тебелеп чыкканыма сүйүнөм. Анткени көңүлүм көтөрүлөт, тонус пайда болот, кан жүгүрөт, анча-мынча кайгылуу ойлор кетет, депрессияны жеңесиң. Үйгө келгенде ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, кандай жакшы онун кетейин деп кичинекеңди өзүң, додогон кетейин деп чоңун өзүң. Аялың алдынан чыгып калса да бир жакшы сөз айтасың, кандай жакшысың. Анан лифт менен чыксаң ошол ойдон чыгарсың, келип туруп диван аяк эле дейсиң да. Негизи эртең менен намаздан кийин уктабаган жакшы. Бу жерде жолунчан кардаштарым отурат, анча-мынча динди билгендер бар. Эң жакшы учур илим алганга билесиңерби? Багымдыктан кийинки учур. Анан дагы бир жакшы учур бар. Бул шамдан кийинки учур. А биз шамдан кийинки учурда телевизор көрөбүз, багымдыктан кийин уктайбыз. Кудай ошондон сактасын. Пайдаланып калгыла, напсини жеңгиле. Ушул боюнча Меснавиде Жалалидин Румидин абдан бир жакшы чыгармасы бар. Төө менен Лейли Мәжнүн жөнүндө. Лейли менен Мәжнүндү билесиңер да, бири-бири аябай катуу сүйгөн. Өзгөчө Мәжнүн жинди болуп калган, сүйүп. Ушунчалык катуу сүйгөн экен, башка иши жок, ушу жүрө берсе экен да, Лейлинин айылын тегерегенде элечи, буякты карап, уктап туруп, жинди болуп калган экен. Анан мындай караса, Лейлинин айылынан бир ит чыгып баратат. Иттин аркасынан чуркап жетип, кучактап алып, итти көзүнөн өбүп атат, элестетип көргүлө. Эмнеге өбүп атасың? Бул макулук го, бул арам го десе, бул иттин көздөрү Лейлини көргөндө деп коет имиш. Ушуга келесиңер, болгону 5 жыл убактыңар бар, 4 жыл убактыңар бар. Окуу убактыңар жок, бирок Кыргызстандын жигиттеринин 70% Мәжнүн болуп кетет да. Ал бул бир Лейлини сүйүп Мәжнүн болуптур. Силер болсо 7-ни сүйөсүңөр ушуга 5 жыл ичинде. Кыз деле аманат, алардан намыс чыгыш керек. Эмне үчүн кыздарыбызда проблема болуп атат? Анткени жигиттерден намыс азайып атат. Кудай бетин аргылсын. Ушуну билип койгула. Анан ошол Мәжнүн төөгө отурат дагы Лейлинин айылын көздөй жөнөйт. Бирок төө инген болот. Аркасында ботосу бар. Ушундай мини парадат, Лейлисин ойлоп кыялданып отуруп уктап кетет. Уктап кетери менен төө аркага бурулат. Анткени аркада ким бар? Анын баласы бар, ботосу бар. Эне деген өзүнөн мурда баланы кетет. Анан ойгонуп кетет, караса ишеге кеткен эмес, аркага кетип калган. Бурулуп туруп дагы чабат. Бир топ бары коллега чыгып калгандан кийин дагы кыялданып уктап кетет. Уктары менен кайра аркага бурулат, аркада дагы деле ботосу бар. Ошентип отуруп эртеден кечке жол жүрөт, эч кандай алдыга жылбайт да, бир аз алдыга жылган болот. Анткени улам алдыга кетип, аркага келип, аркага кетип. Бул жерде символикалык мааниси бар. Баланын максаты Лейлинин үйү, Лейлинин айылы. Ал эми Кудай берген мүмкүнчүлүк бул төө, аркадагы бото бул напси. Силер бир аз уктасаңар, напсиге бурулат, ошо менен убактыңардын баарды кетет, текке кетет. 5 жыл убактыңарда ошо төө минген Мәжнүнгө окшобой жакшы иштегиле. Напси деген эч убакта окуу дебейт, иште дебейт, спорт менен машык, тил үйрөн дебейт, жакшыга жанаш, жаман ырдаш дебейт, окшогон семинарга бар дебейт. Ал айтат, укта дейт, тамак же дейт, эс ал дейт, телевизор көр дейт, киного бар дейт, дискотекага бар дейт, кыздар менен сүйлөш, сүй, сотка кара дейт. Ушулардын баардыгы напси. Ушуларды жеңсеңер ийгиликке жетесиңер. Эгер жеңбесеңер, кирмеген бойдон жүрүп сокуруп калышыңар мүмкүн. Кудай бетин аргылсын. Азыр билбей атасыңар, бирок көзүңөрдө кандай жеп атканын билбей атасыңар ушуну. Бир учур келет, кара десе карабайсың. Анткени врачтар сага тыюу салган болот. Абайлагыла. Силер эле эмессиңер. Карагыла. Сен эле эмессиң. Не себептен дегенде, сен бирөөгө өрнөксүң, бирөөгө сыймыксың. Апаң атаң отурат, менин балам студент болду деп. Анча-мынча бир 110 бала алсаң адашып кетип, канча 170 алдым деп, билбейм деп коюп отурат да, туурабы? Ошондой. Жана бюджет деген өттүм дейт да өзү, анча-мынча контракт төлөп коет. Бала деген ушундай болот, апа деген байкуш. Баласы менен сыймыктанат, бирөөгө өрнөксүң. Менин эжем окуп атат, агам окуп атат. Өрнөк болгоңар менен иш кылып атасыңар. Кептин бардыгы ошондо. Ошон үчүн сөз чакырат, үлгү эрсетет деп коет. Келип алып бирөөгө акыл айтпа, баскан турган менен өрнөк бол, ушул эң маанилүү нерсе. Студенттик курак өмүрдө эң сонун майра. Азыр ойлоп атасыңар, Кудай буйрса, окууларын бүтүп алса колун бошоп калат, өзүң алдабай эле. Мен да ошентип ойлойт элем. Окууну бүткөндөн кийин Кудай буйрса спорт менен машыгам, тил үйрөнөм, антем, балекеткеби, жашоону бар ошондо баштайм. Мен бир досум айтмакчы, сен мектептин окуусу бүткөн менен турмуштун мектебин башталат деген сөз ошол да. Ушунчалык өзүмдү өзүм алдап келиптирмин, убакыт таппай каласыңар. Ошон үчүн бир сөз бар го, бул хадис.
Адам колу бош болбой кала турган учурга чейин бош убактысынын кадырын билсин деп. Адам кадырын ичпеген эки нерсе бар. Бири ден соолук, бири бош убакыт. Азыр ушунчалык окуш керек, иштеш керек, рухка, интеллектке, өзүңөрдүн денеңерге, акылыңарга, башыңарга, жүрөгүңөргө өтө көп инвестиция кыла турган заман. Анткени эккен нерсеңди гана аласың, экпесең эмнени аласың? Таш балекет табат. Ошон үчүн иштегиле, окугула бул өтө майра. Бирок эмне үчүн мен муну майрам дедим? Чындап эле эң соңку учурда келишкен учур. Студентибизде бир проблема бар. Күч кубак жетишкен, бирок убакыт менен акча жетишпейт. Байкасаңар, эмне болсо деле экзаменге 100 күн даярдангыла, 101-күн болгондо жакшы даярдалсын деген бир мыктайсың. Байкасаңар ошону? Анан акча жетишпейт. Бирок бир учур келет, акча дагы болот, бирок башка мүмкүнчүлүктөр жетишпей калат. Ошон үчүн азыр иштеш керек. Кийин сөзсүз Кудайга рахмат айтасыңар. Напсимде аксын бергиле, анчам эс алыш керек, бирок туура эс алгыла да. А майрам деген эмне? Мисалы исламда майрам деген бул ибадат менен болот. Бизде майрам дегенде эле сөзсүз тойго барыш керек, ырдаш керек, бийлеш керек, жарым жылаңач болуп кийиниш керек, анан дискотекага барыш керек, музыка. Азыр биздин убакта дакыйкасы азыр иху дакыйка келе жатат. Анан ошол сөз аягында туруп немеге чыгарып коюш керек деле, Инстаграмга. Инстаграмды каяктан ачтырдыңар мага? Ачпайм десем, табылды келип айтты. Ачыңыз агай, ачыңыз. Ачпай жүрсөм бир күнү аял деген ошондой болду. Аялга кичине бийлик берсең, эмне үчүн аялдар имам кылбайт билесиңерби? Эгерде аялга имам кылып уруксат берсең, эртеге муфтий болом деп чыгат. Аялым менин телефонума кириптир дагы Инстаграм ачып коюптур. Анан эмне кылышым керек десем, күнүгө бир экөөдөн коюп турушубуз керек. Койгонго эчтеке таппай калдым. Өзүм койгонду жаман көрөм. Анан сону сүрөттөрү жиберип койдум, менде сону архив бар деп. Ону койдум, муну койдум. Убактым келет, анан бул жактан каттар келе баштады. Катка жооп бериш дагы бул важип болуп калат да, сүннөт болуп калат. Олорго жооп бере баштады, убактым баары кетет, көзүм талай баштады, жандан бир пайда жок. Анан келип туруп сурап койду, подписчиктер канча болуптур деп. О подписчиктер мага тамак коюп салып бере тургансың. Бир 10 000 досум бар менин Инстаграмда деп туруп оруп калып туруп, анан 10 000 досуна кайрылыптыр. Бирдеме кылса, сүрөткө түшсө, анан турникке тартылса, тамак жеп атса, молодец болду, сени колдойбуз, красавчик, позитив дей бере деген. Анан ооруп калып туруп, кичине акча керек болуп атат, жардам берип коелаш десе, баардыгы мындай баягы кызыл неме чыгып турат, эч ким окуп айтат деген бар экен го. Ошондой иши калып тур да. Бир күн күтөт экен, 2 күн күтөт экен. Ошон үчүн анын баардыгы досум деп ойлой бербегиле. Бир гаишник, бир шофер эрежени бузса кармап алыптыр дагы. Штраф салып айтатмыш, мени таанып атасың го, Фейсбукте көз доспуз го деп койтмуш. Ошон үчүн досту чын жашоодо табыш керек. Анын баардыгы дос боло бербейт, ишенип койгула. План. Сен экпей туруп ором дебе. Бизде азыр көп нерсе ушундай да, мындай дароо эле боло калса, дароо эч качан болбойт. Дароо бузулушу мүмкүн, бирок дароо бирдеме бурулбайт, ишенип койгула ошого. Бир бомба түшсө, 10 жыл урган жолуң да бузулат, имаратың да бурулат, көпүрөң да калат. Бирок акалай сүп деп койсоң, ал жомокто гана сыйкырсалар кылышы мүмкүн, жашоо таңдай болбойт. Ийгилик акырын болот. Ошого байланыштуу мен планда кыла дедим. Анан англисче бир сөз бар, if you fail to plan, you plan the failing деген. Эгерде сен пландоо мүмкүнчүлүгүн колдон кетирсең, анда мүмкүнчүлүктү колдон кетирүүнү пландайсың деген сөз бар. Ошон үчүн планда кылам өтө маанилүү нерсе. План дегенде ойлоп койбогула, мен келечекте үй курам, машина алам, президент болом, бул план эмес. Качан максат болот? Качан, мисалы мен Москвага барышым керек, Россияга иштешим керек дегенде бул максат болбойт. Качан максат болот билесиңерби? Билет сатып алган күнү. Москвага билет сатып алган күнү. Анткени билетте саат мынчада мынченчи күнү учасың деген рейстин номеринен бери бар. Ошон үчүн максат койгондо убактысын кошо койгула. Бир адам бүт баарын аткарыптыр, кыялданыптыр, тилек кылыптыр, илим алыптыр, билим алыптыр, бирок атактуу актер боло албайт экен да. 20 жылдан бери. Не себептен дегенде атактуу актер болом деген каалоосун айтыптыр, бирок план кылып түзбөптүр, срогун койбоптур. Эгерде мен 2024 атактуу актер болом дегенде балким болуп калмак. Силер дагы азырдан максатыңарды пландасаңар, срогун кошо коюп кеткиле. Айттым го, келечек эч убакта келбейт. Бирок Кудай буйрса 2019 январь мен англисче сүйлөп калам десеңер, 2019 февралда январь аркада калган өткөн чак болуп калат. Ошон үчүн келечек келбейт. Келечекте деген сөз жаштар келечектики деп азыр мынтип айтып берсеңер, мисалы келечек жаштардыкы деп бир убак келет, мынтип каласыңар. Келечек жаштардыкы сат. Өзүңө билбей каласыңар. Ушунчалык билинбей өтөт. Мисалы Сүймер Алиевден сурады эле, эмнеге арман кыласыз десе, ата-анам көбү жаштык аябай билинбей өтүп кетет экен депчи.
жашмын деп жүре бересің, мына жақта қарасаң Табылды келе жатады, бияқта қарасаң Нұрболат келе жатады, бияқта қарасаң Нышан келе жатады, бияқта қарасаң биринчи курстун балдары. Өмүрүңүз узун болсун, келешегиң эркен болсун, айнамайыңдар. Мен биринчи кеңешим, күндү тосуп алгыла, күнсүлөр тосуп албасын. Бүгүн кол көтөргүлөчү, ким күндү тосуп алды? Кудайга шүгүр. Күн кимди тосуп алып атат? Азамат, чынчыл балдар бар экен. Ырыскы эрте менен болот деген кишенip койгула. Айттым го, ырыскы деген бул бир эле байлык эмес, ден соолук, тадыр бар, оомат, дөөлөт, акыл эс. Чындап эле ким эртең менен турса, ден соолук да болот, байлык да болот, оомат да болот, дөөлөт да болот, акыл эс да болот. Ушу акырын көңгүлө күндү тосуп алып үйрөнгөлө, бул бекерден эмес. Пайгамбар ислам бекерден тыюу салган эмес. Намаздан кийин уктабагыла, күн чыккандан кийин жайылгандан кийин уктасаңар болот деп. Байкасаңар, күн батып атканда, күн чыгып атканда чымчыктар дагы сайрайт. Менин чоң атам раматылык, бирок жаш баланы айтпаш керек да, ырыскыдан кургаласың, тур десең жаш бала түшүнбөйт, ырыскы эмне деп. Ошон үчүн мен чоң атам айтып тургузчу эле, балам, тур, таандар учуп баратат, сен турбасаң Маматбек аксакалдын балдары кармап алат деп. Таандар мага келип эле конуп калса чуркап турат эле, артынан коюп учуп кетет эле. Аркасынан кала берет эле. Маматбектин балдары уктап аткан болот, ошо эмес. Кудайга шүгүр, эрте турган адам жаман болбойт, ишенип койгула. Жаш көрүнөт экенсиң деп го, эрте турсаң жаш көрүнөсүң. Нурдусуң деп го, эртең менен турсаң нурдуу болосуң деп атасың. Ден соолугуң чың болот, маанайың шат болот. Бул деген ушунчалык бир береке. Ошон үчүн күн силерди тосуп албасын, күндү силерди тосуп алгыла. Минимум программасы. Бул менин системамда ушундай. Адам үч жактан өбүш керек деп дайым айтып келатам, туурабы? Бул интеллектуалдык жактан, руханий жактан, физикалык жактан. Анткени физика деген бул дене, бардыгыбыз денебизди жакшы көрөбүз, мыкты тамактарды жейбиз, мыкты кийимдерди кийебиз, кыздар болсо бир жака келатканда күзгүнүн алдында 1,5 саат турат, балдар качалкага бара баштады, анткени жакында пляж сезон деген бар. Жана башка денени жакшы көрөбүз. Мыкты сонун кийимдерди кийип алып ары басыш керек. Кийин адамдар билесиңерби, мектепке билимди көрсөткөн келбейт, кийимди көрсөткөн келет. Өзгөчө кээ бир кыздар бар, дагы аяк өтүп ким карады экен деп кыйналып, бияка кетип ким карады экен деп кыйналып, жакшы кийим кийип келген күнү анча мынча балдар келбей калса, өлүм көрөн ушу күнү иш баланы кара деп аларды жаман көрөт. Бирок айттым го, дене убактылуу, рухту бөлүк. Канча аракет кылба, аркаңдан карасаң пионер, алдыңдан карасаң пенсионер деген учур келет. Бул канчалык аракет кылба, карылык келет, сулуулук кетет, сулуулук Кудайдан алган карызыбыз, бирок рухтун сулуулугу жылдан жылга чырайына чыгат. Ошон үчүн инвестицияны кылып калыш керек. Бул өтө маанилүү. Минимум программасы деп айтып атам. Мисалы, эртең менен Кудайга шүгүр мечитке бардым. Мечитке барган бул жөн эле барып келиш эмес. Барасың, бир 500 метр. Спортту прогулка деп атайын деле туруп атпайбы, иттер жерлеп жүргөндөр. Анан келесиң. Эртең менен калайсың, калабайсың 1 километр. Чуркагың келсе келатынан чуркап кел. Жолдо турник бар. Анан турник ойноп, кичине керилип, чоюлуп, анча-мынча катаны кайталап, кия деп кыйкырып койсоң, эмоцияң чыгат, өзүңө келесиң, кан жүгүрөт. Анан келип туруп биринчи этаждан лифтке түшүп 10 этажга чейин чыксаң, кадимкидей спорт болуп калат. Анан 1-2 жолу пресске иштеп, отуруп туруп, отжимание кылып алып туруп, анан кийин ханга салам берип өзүңчө эле Конор каякта деп баштайсың. Эмилияника бар бекен депчи. Эркек болсо чыксын бияка деп, эч ким болбойт да. Коркпой айта бериш керек мындай. Азыр болсо жанчат эле. Тайсон багы барда мага жолуккан эмес депчи. Өтө маанилүү. Физикалык өнүгүп атасыңбы? Бир. Экинчиден, ал жака барасың, намаз окуйсуң, кадимкидей уровень жасалат. Байкасаңар, эң чоң проблема бул проблема эмес, жүрөгүң сыгылган. Байкасаңар, кээде жүрөгүң сыгылат, бирдеке кайгырасың, духуң түшүп, өзүнчө эле маанайың чөгүп, ошондо куткара турган нерсе бул рухтун азыгы. Намаз окусаң, зикир кылсаң, жакшы баяндарды уксаң, эртең менен хадистерди окуп койсоң, Курандын жүзүндө окуп койсоң, анча-мынча ибарат окуяларды окуп койсоң, кадимкидей мындай рухуңа сылат да. Анан келип алып туруп бир китепти ачып койгула, сөзсүз түрдө. Жок дегенде жарым бет окуп турган уктагыла. Ошондо программа минимум күн чыкканга чейин бүтүп атат. Спорт, окуу, руханий жактан өнүгүү. Аткарабызбы? Ким аткарат? Кол көтөрүп койгулачы. Азаматтар. Тилек айт, дуа кыл. Дуа кылганга эч ким акча сурабайт. Бизде дуа кылат десе эле эми бир үйүм болсо, бир машинам болсо, бир дүкөнүм болсо, баалы десиң, Кудай Таала ме деп берип коет. Кийин анан бирдеме сурасаң айтат, баягында болду дебедиң беле деп. Кичине баягы мен айтчу элем го, атамын атасы атам айтчу экен. Түкүнчөнүн балдары Азамат Өзбекстанга барып кой багып, 1 жыл койчу болуп, мантикер болуп жүрүп,
бир жылдың атасына 4 кочкор алып келип берген экен. Ушундай чоң кочкорлор экен, минип алсам бутуң жерге тийбейт экен десе, атам тилек кылчу экен, чоң айгонду Өзбекстанга барып мал багам. Тилек кылгыла Гарвард окуйун, Аляскарда бар окуп келейин, Куранды толук жаттайын, математика боюнча дүйнөлүк олимпиададан биринчини алайын, Нобельди алайын, Кыргызстандын адилеттүү президенти болоюн, олимпиаданын чемпиону болоюн, Кудай таала оомат бер, дөлөт бер, миллиард акча бер, берешен болоюн, март болоюн, Аллага жагайын деген сөздөрдү айтып бергиле. Кудай таала силерден акча сурап атат ошол. Анан дуанда ая уялып каласыз, байкайсыңарбы, колду ушинтебиз деп туруп. Анан ушундай болсо жакшы болот эле Кудай таала дешет. Кээде колду ушинтип коюп берип, сен жакшы дуа кылбасаң жанында турган болот, колу мындай да мындай. Оюнда сүйгөн жигит. Гүлмира менен Айнур оюнда. Анан баягы өз дуа кылбаса да ушинтип туруп, амындап коет, бул Кудай берсең бер, бермесең берме деген деле нерсе да. Жаш бала бирдеке сураганда билесиңерби? Алам десе топорлон кылып, кыйкырып, жерге жата калып, башын дуан кылып аткызып да калат. Кудайдан ушундай сураш керек. Кудай таала бер, Кудай таала бер, сен баланы бер. Сен болсоң, саған десе Кудай берчи десе Кудай таала сөз берет. Сураганда бизге проблема да. Ушунчалык жалпы болуп калган, сурап коюштан да коркуп калсың. Дуа кылгыла. Азыр мен силерге 1 мүнөт берем, ишиңерден жакшы дуаларды кылгыла. Иншалла, ошонун баары кабыл болсун. Анан бербестиктен кабыл болсун деп тилек кылгыла. Амин. Аллах разы болсын. Кабыл болсын тилеңер. Ким жанында кошунасына тилек кылды? Ким бечараларга, оор сыркоолорго, муктаждарга тилек кылды? Мекенге тилек кылды? Ушу мен эле болуп кетейин дегендер айтпай эле койгула, да? Анткени бирөөгө тилек кылсаң, периштелер айтып турат, сага дагы. Өзүңө кылган тилектерди Кудай таала кабыл кылат туруп, бирөөгө кылган тилегиң өтө тез анан сөз кабыл болот. Периштелер айтат, сага андан да жакшы болсун деп. Ошон үчүн өзүмчүл болбогула, бул жакшы нерсе эмес. Тилек айткыла, дуа кылгыла, бул өтө саламдашып өтө маанилүү нерсе. Анткени үйгө киргенде саламдашып бергиле, үйүңөр дуруш болбойт, ишенип койгула. Атайын дуалар бар. Ошо дуаны айтып, үйгө киргенде салам айтып кирип, 3 жолу ихласта окуп койсоңор, мойнуңарда миллион карыз болсо да Кудай таала куткарып коет. Ассалому алейкум деп кирсең, шайтан айтат, бул үйдө бизге бүгүн орун жок деп кетип калат. Эгер ассалому алейкум деп кирбесең, шайтан кошо кирет дагы аялыңа сенин жеңиң озуп көрсөтүп коет. Аялың күлүп атса, сен урушуп аткандай көрүнүп кетет дагы жөн эле жерден урушат. Ошон үчүн саламдашканды үйрөнгүлө. Айтат. Саламдашсаң бирөөгө, мисалы айтып атпайбы? Ыйманды боло албайсыңар деп бири-бириңерди сүйбөй сайын. А бириңерди качан сүйөсүңөр, качан саламды ачык айтканда дейт. Таанышпы, тааныш эмеспи, кээде салам айтып кете бергиле. Мен намаз окуп атканда алдыма ким чыкса, ассалому алейкум, ассалому алейкум, ассалому алейкум. Эч ким мени жаман көрбөйт, мына эшек экен, ассалому алейкум кетип калды. Анча баягы сайын учурда коммунист аксакалдар окулат, ассалому алейкум десем, балам сен мени тааныйсыңбы дейт. Тааныйм аксакал, сиз кимди тааныбайт, ассалому алейкум деп койсоң, жыргаган бойдон кетет. Сен таанылган экен. Мынтип кеткан болсо шынайы мындай кетет мындай. Ошон үчүн ассалому алейкум. Азыр бири-бириңерге салам айтып коелачы жанагыларга. Аркадагыларга салам айтпа. Саламдын да адептери бар. Өйдөдөн келаткан, буйдан келатканга салам берет. Атчан бешекченге, атчан жөөгө, аркадан келаткан, алдан келатканга салам берет. Анан жаш бала барбы? Ошого биринчи салам айт. Анткени жаш балага берген саламың ага көрсөткөн өрнөгүң болуп калат, талибиң болуп калат. А бизде болсо өзүң эч кимге салам айтпайсың, бирөөсү турайын. Эмне салам айтпайсың дейсиң? Өтө маанилүү нерсе. Салам айт, саламды жай айткыла, бул пайгамбар алейхиссаламдын айткан. Ошон үчүн айтат го, көчөгө чыгып салам айт дейт. Даражаң артылат экен, даражаң көтөрүлөт экен. Аллах таала адамдардын жүрөгүнө сакыл махаббат сүйүү берет экен. Уктаганда дарык менен жат, кокус бирдеме болуп көзүң өтүп кетсе, шейиттин даражасына кетесиң деп. Көрдүңбү? Ошон үчүн саламды үйрөнгүлө, бул өтө маанилүү нерсе. Ассалому алейкум деп коюш керек. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракат. Канча душман болуп жүрөсүң, бирөөгө кек сактап жүрөсүң, бир күн алдынан чыгып туруп ассалому алейкум деп койсо, кадимгидей кечирип кетесиң. Жүрөктөр биригип кетет. Азыр кыргыздын жүрөгүн бириктириш керек. Баштарды бириктириш керек. Качан күчтүү болобуз? Качан баштар, жүрөктөр бириккенде. Биз биринчи курска келгенде айланайын, биз басканда мындай көчөгө отпой калат элек деп эсептен дегенде анда юрфактар жаңадан ачылып, эң популярдуу юрфак болчу. Азыр деле популярдуу юрфак? Престиждүүбү? Азыр көрдүңөрбү? Азыр дегендер чыкканда, ооа дегендер чыгат. Ушундай жүрөт элек мындай.
жаныбызда филфак бар эле, филфактын кыздары биз өткөндө мындай карап калат эле, байкайт элек да мындай. Чөтүп тиштеги жок болсо деле юрфактын балдары бай деген пикир бар. Эптеп бир костюм кийесиң, элден калып ошондо жүрөсүң мындай. Иштеге жок, өзүң жөө каттайсың 6 километргечи. Анан биздин бир декан, агейин декан болуп калды, Токтор Пегамбер Саминович кирип айтып калды. Биринчи курста ген прокурорсуңар, экинчиде областный прокурорсуңар, үчүнчү курста болгону шаар же райондун, төртүнчү курста жөнөкөй прокурор, бешинчи курста безработный болосуңар. Туп-туура. Азыр мындай кыйынчылык жүрүп аткандар болсо, эмитен өзүңөрдүн ордуңар койгула. Анткени кичипейилдик адамды көтөрөт. 1 жашка чейинки бирөөнүн баласыңызды жакшы көрөсүңөр, байкайсыңарбы? Башка бирөөнүн баласы жакшы көрөсүң, өпкүң келет, айланайын, сурап өпкүң келет, Мен Японияда жүргөндө бала өпкүм келе берип, бала өпкүм келе берип, анткени Кыргызстанда мындай кетип отуруп, тотогон кетейин, өбөрөсүң го, анан кетейин муйдуңан деп туруп өбөрөсүң, кээ бир балдар кадимкидей басым коюп алат. Бетиңе бир коет, не десе бул 5 сом бересиң, өптүрбөйсүң дейт. Аласың 20 сомду бересиң, 5 сомдон уяласың да, бетинен өп коюп, ух деп кетесиң. Баланын жытынан тойбойсуң, баланы. Ибрагим Жунустун ырышын билесиңерби? Ошонун жыттап тойбоюп, анан айтып жытып, утап эле ушундай. Шундай эле жыттап баланын жытынан тойбойсуң. Кадимкидей өпкүң келди, бирок япондор сага өптүрмөк тургай балдарын өздөрү өппөйт. Америкага барып өпсөң камалып кетесиң, алар башкача түшүнөт. Ошон үчүн Кыргызстандагыдай бактылуу өлкө жок. Эмне үчүн бирөөнүн 1 жашка чейинки баласын жакшы көрөсүң? Анткени 1 жашка чейинки бала мен деген сезими жок болот экен. Эң бечара ошо, биякта карайт. Менин кызым айланайын жөн койсоң, негедир менин носкилеримди кармап ошону иштеген жакшы көрөт. Эң жакшы көргөнүм менин носкилерим. Анан кийин менин бут кийимдерим. Кокус алып койсоң тополоң калат кадимкидейчи. Анан напастуу неме болот. Эми алып койбойт менен ошону караңчы, азыр алсам ыйлайт депчи. Араңдан зор калабыз. Баланы ыйлатпаш үчүн ордуна башка бирдеке бериш керек. Айтайын дегеним, мен деген сезим жок болсо, Кудай Таала башкалардын жүрөгүнө силерге карата махаббат, сүйүү салып коет. Мен дегенден баштап, 1 жаштан баштап, башка бирөөнүн баласын жакшы көрбөй каласың. Өзүңдүн балаңды жакшы көрүшүң мүмкүн, бирок башка бирөөнүн баласын жакшы көрбөй каласың. Арыны кичинекей дебегиле, анын оозунда балы бар. Кудай Таала вахий кылып айткан, жакында бир канаттууга мен оозуна бал берем деп. Ошондо бүркүт мактанган, мен чоңмун, Кудай Таала мага берет деп. Шумкар мактанган, карга мактанган, таскара мактанган. Ушунчадан эми кичинекей бир ары болсом, бечара араң учуп жүрсөм, мага бермек беле деген кичипейилдик үчүн Кудай Таала балды арыга берген экен. Ошон үчүн сен жакшысың, мен жаман дегиле, сен Кудайсың, мен саман дегиле өсүп кете бересиңер, Кудай Тааласы. Кокус бирөө менен урушуп жүрсөңөр, таарынып жүрсөңөр, азыр барып кетип. Ким биринчи кечирим сураса, бул кичипейиликтин белгиси. Ким төргө отурбай четте отуруп калып, анан кийин мен жерде отурушум керек эле дебесе, бул кичипейиликтин белгиси. Бирөө сага тамак сунса, кешик сунса, ошону ичип койсоң, бул кичипейиликтин белгиси. Шабдан Батыр дегенди окуган, китеп ким окуган? Бир Бытый деген кемпир чакырат го, Шабдан Батыр деген, Шабдан Батый келди. Жигиттер менен бурулуп барса, жарма берип атат. Жарманы байкуш идишти жуубай, кабат бул катып калган идишке берет экен да. Мына кыздар билет, байкуштар идиш жууйт да. Эркек балдарга баары бир. Билесиңби, жарма катып калганда кетириш кыйын. Өзгөчө айылда, муздак сууга, ошондой катып калган идишке жарма берип атат. Анын бармагын малып туруп атат. Кемпирдин колу элбете таза болбосо керек байкуш, ошол мезгилде бир бир кемчилик деген бир окшойт байкуш. Ошондо бай жигиттери жаман көрүп кускысы келгенде алып туруп жутуп ийген экен. Ана кичипейиликтин белгиси. Ошон үчүн кечирип койгула. Анткени алтындан айнектин айырмасы эмне билесиңерби? Айнектин бер жагынан ар жагын көрсөң болот. Бир эле ушундай темир бар, бир эле ушундай зат бар, бер жагынан ар жагы көрүнгөн бул айнек. Алтындан да эмес. Бирок мунун бир кемчилдиги бар, бир өзгөчөлүгү бар. Бир сынгандан кайра бирикпейт. Көңүл да ошондой. Ошон үчүн бирөөнүн көңүлүн ортпагыла, акысына кирбегиле, акыретке барганда соолуңарды берип күнөөсүн алып койбогула. Азыр барып кечирим сурап койгула. Напсини тебелетип туруп, чыркыратып, ыйлатып туруп, ичкери кирип алып өзүң жака коесуң, мен пас кеттим, төмөн кеттим, биринчи кечирип сурадым деп, бирок Аллага өтө жагасың ошого. Кечирим сурайсыңарбы? Сөз бересиңерби? Анан көңүлүн ортпагыла. Эгер бирдеме болсо, лучше деп айтат го, сенин көңүлүңдү ортсун, сен анын көңүлүн ортпагыл. Мен сурайчым ошондо. Эл менен болсоң адамсың, элден чыксаң жамансың деп коет. Бирок эл деп эле адамдын баарын ойлой бербегиле. Шайтандай адам бар, малдай адам бар, жырткычтай адам бар. Силер адам менен болгула. Илимдүү, билимдүү, адептүү, анткени чөйрөдөн бар деп өзгөрөт. Бир адам 99 адамды өлтүрөт. Анан бир топко барып сурайт, мен тобо кылайын деп атам. Кудай Таала кечиреби? Жок, кечирбейт. Дегендиги үчүн аны кошо өлтүргөн экен, эсепке так болоюн деп. 100 кылып койгон экен.
Анан дагы кыйнала баштайт, жүрөк сыгылат, бирөөгө барып айтса, Алла Таала дейт, бир гана ширкти кечирбейт, калган күнөөлөрдүн баардыгын кечирет. Кой Таала мээримдүү. Не кылайын десе, башка жака көчүп кет, жакшы адамдар бар жака. Чөйрөдөн кутулуш керек да. Ошо кетип атканда өлүм келип, кетип аткан жагына бетин бурулуп жыгылган экен, башын жака кеткен экен. Андан кийин элестетип көрүп, тозоктун периштелери менен бейиштин периштелери талашып атат. Бул киши өлтүргөн, тозок алып кетебиз деп. Бейиштик айтып атат, бул тоо кылбады беле, кетип атпады беле, бейиштик алып кетебиз. Ошондо Кудай Таала аралашып туруп, буйрук берген экен, жерге буйрук берген экен. Кетип аткан жагын айткан экен, сен жакын бол деп, алыс бол деп. Таштап кеткен жагын айткан экен, бараткан жагын айткан экен, сен жакын бол деп. Ошондо периштелер келип чейнегенде бир жактан бир жака жарым эле сантиметрби же жарым эле карш өтүп калган экен да, ошону менен бейишке кеткен экен. Ошон үчүн жакшы чөйрөгө кошулгула, жаман чөйрөдөн кеткиле. Анткени шайтанга дуа кылсаң, нарат менен жүрсөң, намаз окусаң кетип калат, жаман дос кетпейт да. Сен намаз окуп бут, анан бир жерге барам деп турат. Бар кет десең да кетпейт да. Ошон үчүн эң жаман душман бул жаман дос. Андан да жаман бир эле нерсе бар, бул өзүңдүн напсиң. Ошон үчүн жаман достон Кудай сактасын. Эгерде аны оңдошко күчүң жетсе, өзүң ишенсең, анда дос боло бер, бирок оңолуп кетиш кыйын го. Адам ким менен жүрсөң дининде болот деп койт, бул жөн сөз эмес. Жакшы чөйрөгө, мына ушул чөйрөдө жүрсөңөр, Кудай калса адашпайсыңар. Кудай бааңа ардайсыңар айындар. Кыргыздын бир жаман адаты бар да, Чубак ажык айтып атат. Кыргыз жыгылып кетсе деле өзүнөн көрбөйт, ал неме тепкичти күнөөлөйт дейт. Сен апаңды күнөөлөйсүң, атаңды күнөөлөйсүң, эки алып калсаң мугалимди күнөөлөйсүң, болбоду дегенде өлүм көргөн кече сен келип убактымды алдың деп жамдагы досуңду күнөөлөйсүң. Соткаңды күнөөлөйсүң, мындай жоопкерчиликти өзүң алып, бирөөнү айыптаба. Ошондо адамда кадимки мотивация болот. Мен мунун баардыгына жоопкерчиликти мен, анткени тагдырдын ээси сенсиң. Аллах Таала муну акыл менен жараттыбы, эркин менен жараттыбы? Мунун баардыгына жооп бере турган өзүңсүң. Айтат го, терисин карабай дейт, иттен көрөт дейт. Чачын жубай биттен көрөт деп койт. Кудай ошондон сактасын. Бирдеме болсо чачын жубай биттен, терисин карабай иттен көрөт. Бирөөнү айыптабагыла. Күнөө менде дегиле, күнөөнү бирөөнү айыптабаш керек, күнөөнү моюнга алыш керек. Ошондо ишиңер албай кетет. Мен жетекчи болуп иштеп атам, бирөө жарым айып кетирип коет. Канча жакшы көрсөң деле, бир айыпты акырын айтсаң, анан андай болбоду да, мынтейден биле мындай болуп калды дей берсе жактыра бербейсиң, чын айтайын. Кээде айып андан кеткен эмес, туура менден кетти, кайра кайта албайбыз деп койсо, өзүнчө кийин уялып каласың. Турмушта деле ошондой, анча-мынча жеңелер, келиндер, кийин мына жерде жигиттер отурат. Айыптаганда жакшы көрөт. Азыр идеал болсоңар да турмушка чыккандан кийин силер идеал болбой каласыңар. Аламга патша болсоң да аялга патша боло албайсың, гаранчы. Аламга алым бол, аялга алым боло албайсың. Аламга авторитет бол. Табылды. Ошо. Аялга авторитет боло албайсың. Кантип авторитет болуштун да жолдору бар. Ошон үчүн аялдын күлкүсүн келтирбегиле да. Анча-мынча нерсе болсо аял киши ушинтип жеткенде, мен өмүрүмдө сенден жакшылык көргөн жокмун депчи. Ушундай, сен андайсың, мындайсың, элдин деп баштаган мезгилде айтышпагыла. Туура. Эми жыйынтык чыгарып алсам, адам болуп баратпайбызбы эми? Акырын эми. Сиздей болуш кайдан деп туруп эле күлүп жайнап. Фильмдин өзү эле жаркылдап чыга келет. Мен де кечээ эмнегедир настроением бузулуп эле сизден чыгарып. Кээде туруп өзү ушинтип эле эмес калам, айнып калам деп өзүн чыгарып. Ошон үчүн моюнга алып кой, жеңесиң. Отуруп чатыргын тигип айтыша баштасаң, аялды айтышып жеңе албайсың гаранчы. Мен дайым айтам го, эркектин тили мантик эмес, туф. Аялдыкы пулемет та. Жеткиргиле айланайындар. Мисалы, буркан шаркан түшкөн дайрада эле тамчы сууга муктаж. Мен дайра болуп калдым деп мактанбагыла. Океандагы, деңиздагы тамчы суу келип турбаса, бир күн чөлгө айланат. Мисалы деңиз. Арал деңиз бар беле? Азыр жок болуп калдыбы? Ошол сыяктуу канча деңиздер солуп кетти, канча көлдөр солуп кетти, эмне себептен дегенде толтуруп турган жок. Азыр илимим бар, билимим бар, акылым күчтүү дебегиле. Тамчы болсо да толтуруп тургула, тамчы болсо да толтуруп тургула. Жеткиресиң, бересиң, эмнеңди бересиң? Өзүңдө болсо бересиң, болбосо эмнеңди бересиң? Өзүң жылаңач жүрсөң, бирөөгө кийим бер десе бересиң, бербейсиң. Бир тыйының жок. Бирөө 100 сом сураса бересиңби, бербейсиң. Ошон үчүн дайыма өзүңдү толтуруп тур. Эмне үчүн китеп оку дейм, эмне үчүн билим ал дейм. Үй бүлөдөгү бактылуулукка да бул өтө маанилүү. Анткени аялың менен сүйлөшөсүң го, аялга да күнүгө жаңы ишлерди айтып турушуң керек.
жаңы комплименттерди, жаңы окуяларды, жаңы сюжеттерди, жаңы авторлорду, жаңы илимий маалыматтарды күнүгө эле кечегиңди айтып берсең аял айтат кечээ айтып эле эле кайдан ойлонуң деген сен анан отурасың. Ошон үчүн аялыңа кызыктуу болом десең дагы жаңы нерселерди окуп турушуң керек. Бүгүн отурсаң мындай кызык нерсе бар экен десең аял киши укканды жакшы көрөт. Бечара аялдар эркектерге жагалуу деп кээде эмнеди ойлойсуз? Конор жеңеби же неме? Хабиб жеңеби деп калышат. Конор менен Хабибтин огом эмне кереги бар? Сени колдойм деп атат да. Ушуга бир кызыктуу бир тема табайын депчи. Роналдо канча гол соғуптур деп койсо эмне десиң да? Ошон үчүн кыздар силерди окугула. Анткени бир сөз бар. Жубайлар бар аңгемеси түгөнгөн, амахабат түгөнбөгөн аңгеме. Амахабат түгөнбөгөн аңгеме. Аңгеме түгөнбөш үчүн жаңыланып тур, байып тур, күн сайын окуп тур, бирдекени билип тур. Ошондо жашооңор кызыктуу болот, маеңер кызыктуу болот. Анан күн сайын эле неменен Мерседестер ачтырып калыптыр дей берсең бир күнү жадай темир деп. Неме шубаң сон жарышат экен, кашың карлыгачтын канатындай, оозуң оймоктой, мурдуң комуздай десең деле бир жаңыраак нерсе таппайсыңбы дейт да. Дайыма эле ушуну айтасың да. Ошон үчүн аялга комплимент айтканда дагы күнүгө жаңыланып туруш керек, күнүгө окуп туруш керек. Анан анча мынча сонун фразалар тапсаңар, ушундай карап туруп айтып койсоң, аял байкушка сөз эле керек да. Атаңдын кара бул тамактарды жасап бирдемелер дагы эмне кылайын деп турат. Ошон үчүн окугула, өзгөчө жигиттер. Аркага кылчы, аркага, баягы жазып коюп турмун, аркага. Кийим эмес, билим ал. Туура? Кийим эмес, билим ал. Түлкү эмнеге душман көп билесиңерби? Силер азыр шуба кийип келесиңер, жаштага кийимдер кийип келесиңер. Эмнеге түлкүнүн душманы көп? Анткени анын териси кымбат. Канча жакшы кийинип келсең, ошончо душманың көбөйөт. Түлкүнүн душмандары жолу кала берет, душман эмес, жетип турган душмандар. Жалаң иттер, кашкырлар, аюулар. Ошон үчүн душман ашырба, элден аша чаппаш керек. Дайыма ортосу бол, алдыда болбо, аркасы да болбо. Эмнеге билесиңерби? Анткени тоонун да ортосу бийик болот. Мен силерге бийик деп калайын. Бирдекени айта бербей жасагыла. Тоң кийсең кээде үшүйсүң. Төшөккө орсонсоң үшүйсүң, бирок иштесең адам терди, ысыйт. Ошон үчүн жасагыла. Сүйлөгөн башка, билгенди кылган башка. Айтканды амал кылыш керек. Эң башкы ийгилик сырым ушундай. Пара бербегиле. Бул Куранда айтылган, хадистерде айтылган, пара берген дагы, пара алган дагы Аллахтын каргышына калат. Бул өтө жаман нерсе. Арам. Өзгөчө кыздар мен дайыма айтып бератам, балдарга да арам менен бакпагыла. Күйөөңөрдү шуба алып бербейсиң, үй алып бербейсиң, элде кылып бакпайсың, түгүнчөнүн күйөөсүн кара, мунун күйөөсүн кара десең, бир күнү барат дагы пара алып келет. Ошо менен укум тугум жакшы болбой калат. Илгерки сахабалардын аялдары айткан, айланайын бирдеме таап келсең, мен сенден суранам, адал жол менен таап кел, бос иштеге алып келбей эле кой. Анткени мен ачкачылыкка чыдайм, бирок тозокнокко чыдабайм деп. Пара бербегиле, ойлобогула агайлар паракор. Эмне үчүн паракор? Анткени силер бересиңер. Бербесең албайт, окуп келген мугалим окуп келген студент эч качан жаман көрбөйт. Мен да мугалим болгом. Ошон үчүн айланайындар окугула. Пара берген эмне билесиңерби? Пара бергенде баягы айдап атканда бересиңер го. Бул баягы чөгүп бараткан адам кутулайын деп жыланды оозунда кармайт экен да. Жылан мойнуна урулат, чагат, ошону менен эртерээк өлөт. Өзүңөр эртерээк өлтүрбөгүлө. Бул паранын түбү жакшылык алып келбейт. Арам жеген адамдын жүрөгү катуу болот. Арам жеген адамдын зээни мокойт. Арам жеген адамдардын тилеги кабыл болбойт. Арамдан жаш адам чыкпай калат. Эмне үчүн Исхак Разаковтай, эмне үчүн Абдыкадыр Орозбековтай, эмне үчүн Жусуп Абдрахмановтай, Касым Тыныстановтай, Байыл Исакиевдей балдар азыр чыкпайт да? Кудайга шүгүр, азыр чыгып баратат. Кудайга шүгүр. Чыгып баратат. Чыгып баратышат. Аллага шүгүр. Алардын аталары, апалары арам жедирген эмес, ишенип коелу. А биз 70 жыл ичинде өзүбүз да жеппиз, буга да жедириппиз, балдарга да жедириппиз, жебейин десе болбой жедириппиз. Балам жей берет, бир күнү мерез болгондо, таштоор болгондо, карабай кеткенде, ата-апасынын сөгүнө баштаганда баш ийбей калганда, ошондо билесиң арамдын зыяны экендигин. Сабакты окубай койгондо, бирдеме түшүрсөң түшүнбөй койгондо, булагынан кирген нерсе буягынан чыгып атса же кирбей койсо ошондо түшүнөсүң. Ошон үчүн пара бербегиле айланайындар. Биртке 5 алам деп, 3 алам деп, анан кийин акыретиңерди бузуп албагыла. Параны ойлогула, ошол от деп ойлогула. Бербегиле пара. Анан колуңдан келет, мен силерге бирдеке айтайынчы, айланайындар, колуңардан келет, колумдан келбейт деп эч качан айтпагыла. Мен эмнеге кыйналам? Кээде адамга сен да бай болосуң десең ишенбейт да. Бай боло аласың, колуңдан келет десең ишенбейт, ошон үчүн ал бай боло албайт.
Адамдын клеткалары адамдан буйрук күтөт, ошончо миллиарддаган, триллиондогон клетка. Сенден буйрук күтөт. Эгер позитивдүү сүйлөсөң, өзүң ынандырсаң, ошондо Кудай кааласа бардыгы болот. Колуңдан келет, Кудай кааласа сен да Билл Гейтстей бай болосуң. Сен Манас атабыздай баатыр болосуң. Сен Хабибти көтөрүп чабасың. Конор сенин өрөөнө качып кетет. Майк Тайсон Кудай кааласа сенден автограф алат. Дженнифер Лопес келип сенден басканды үйрөнөт Кудай кааласа. Кудай кааласа. Кудайым кааласа. Первоалиев болосуң, президент болосуң, депутат болосуң. Куранды толук жактайсың. Хадис илиминин өтө чоң аалымы болосуң. Англисче, орусча, французча, кытайча, испанча, арабча сүйлөйсүң. Кыргызстан дүйнөгө таанытасың. Анткени айттым го, интернетти максат ачпаган өлкө бололу, улуулары кичүүнү таптаган өлкө бололу, илим менен дүйнөнү каптаган өлкө бололу. Илим менен дүйнөнү каптайбыз. Элдин баардыгы айтат, о кыргыздар укмуш эл. Кыргыздардын чекеден билимдүү, чекеден илимдүү, чекеден адептүү, ынтымагын айтпа, берекесин айтпа. Ушунчалык өнүктү Сингапур суктанып атат. Япониялык аристтер келип булардан кантип өнүгүштүн сырларын сурап жүрөт айчкыр. Муну бакалары кылбайт, аккулар кылбайт, эшектер кылбайт, топоздор кылбайт. Муну ким кылат? Адам кылат, силер кыларсыңар. Ошон үчүн мен күтүп атам, күттүрбөгүлө батыраак тургула дагы туртура койгур кызым. Мен бир акция баштап атам, туура койгур кызым деген. Туура койгур кызым десем, жана карындашым туура кылат экен, мурда каяшым болот мен. Анан туура койгур кызым. Парковкалар бар го, машина койгондор бар го. Кетип атсаң, бияка деле болуп коет, тротуар болуп коет, анан жол болуп коет, ошолордон туура койгур кызым деген. Акция баштаган адам кошулабызбы? Мынча оңой эле экен, түкүрбө деп кетип атканча туура койгур кызым деп коюп кете бересиңер. Окшоштур. Эй, такыр колуңдан келбейби? Окшоштура бер, бир күнү болот сез. Мындай өзүңү бай адамга окшоштур мындай. Билл Гейтс сенден карыз сурайт да, элестетип көр, ушундай кылып жүрө бер. Окшоштура бер. Президентке окшоштур өзүңү. Путин келип алып, Обамадан кийин мен кирем деп сенден кезекте турат. Сен менен колуңду калбаш учурашып алып, 2 күндөн бери Назарбаев колун жууя элек. Ошондо элестете бер, окшоштура бересиңчи. Чубак ажы сенин маселеңди угам деп бечара неме шамдан кийин кетпей отурат. Апшикур ажы ушул хадистин түшүндүрмөсүн ушул бала айтып берсе керек деп отурат. Тарыхчылар отурат, ушул бала тарыхты жакшы билет эле, илимпоздор отурат, Нобель сыйлыгын алган профессорлор сенден кеңеш сураган. Окшоштура бер өзүңчү. Кээде бирдеке болсо калып эле жаман окшоштурасың деп элет го. Окшоштура бер. Ыймандуу адамды окшоштура бер, такуу адамдычы өзүнчө эле мындай көздү сактап болбойт буласың. Окшоштура бер, терезени өчүрүп кой мына жаман. Болбойт э. Бирок ошол сыпат бир келет. Неге айтайм, айтып берейинби? Окшоштура берсең келет, притворяйся деген бар го. Притворяйся. Бактысыз болсоң бактылууну окшоштура берме депчи. Азыр ырчылар бар го, мен аябай бактылуумун. Өтө өздөрү үй сатып алып туруп, күйөөм бер деп туруп чыгарып коюшат. Күйөөм мен ушунча алып жүрөт, күйөөсү кетип калган 2 жыл болуп турбуз. Ошон үчүн притворяйся, бактылуу болосуң Кудай кааласа. Билимсизсиңби, билимдүү болуп притворяйся. Сүйлөй албайсыңбы, чечен бол, депутаттар сени суранып атат. Элестетип көр. Бир сүйлөп койчу, сен бир курсуңа барат элек депчи. Сен семинарыңа барат элек деп. Притворяйся. Анткени Фиравунду билесиңер да, фараонду. Бул диндин эң чоң душманы, пайгамбардын эң чоң душманы. Ошонун шут деп койгон маскара болсун. Фараонду күлдүрөм деп 40 күн Мусаны туурарга, Муса алейхиссалам пайгамбардычы. 40 күн туурап, аягында өзү ыйманга келип, Муса пайгамбардын сахабасына айланып кеткен экен. Мен тилегим илимди, рухту, акылды үйөлө. Жакшы сөздөрдү жүрөгө, мээге күйөлө. Жакынга дагы, алыска дагы адамбызго күйөлө. Баштарды, жүрөктөрдү бириктирели, ал үчүн бирибизди жараткандын ыраазылыгы үчүн сүйөлө.